Альхамдулилля, мына бүгүнкү күндө баардыгыңыздар намаз окуйсуздар, үй бүлөңүздөр намаз окуйт, чекеңиздер жерге саждага тиет. Бул саждага тийүү деген нерсе улуу нерсе. Өзүңүздөр билгендей, белгилүү бүткүл китептарда айткан, лаанат, Алланын каргышы келген Фараон алейхи лаана өзүнү жер жүзүгө мен кудаймын деп өзүн даба кылды. 400 жыл өмүрү берди. Ушул күндөрдөн бир күн өзүнүн бир кулуну Нил дарыясыга чөктүрүп, азап берип өлтүрүп атса, Жабрил алейхисалам келип сурады: «Эй, фараон, бул неме иш кылганың?» — деди. Ар бир кожоюндун кулу кожоюнга баш ийбесе, кожоюнга кызмат кылбаса, кожоюндун айтканын аткарбаса, мындай кулду мен буйрук чыгардым, баардыгын сууга чөктүрүп өлтүрүш керек деди. Жазасы сууга чөктүрүп өлтүрүш деди. «Эй, падышам, ошол кагазды мага жазып бер, мен ушул нерсеге барып, ошол адамдарга айтып, ушундай ушу Алланын бир кожоюну, кожоюндун сөзүн албаган, кожоюндун кызматы кылбаган пенделерди, кулдарды сууга чөктүрүп өлтүргүлө деп айтам» дегенде, жазып, кол коюп берди. Акыркы күндө фараонду билесиздер, Нил дарыясында чөгүп, сууга чөгүп өлдү. Алла Таала ошол сууга чөктүрүп өлтүрдү. Ошол убактында аракет кылды башынын чекесин саждага коюшулукка. Эгер курук жерде болгондо, фараон ушундай акылдуу, эстүү экен, ушундай немеси, башын саждага кое коет эди. Бирок Аллах субхана таала: «Пешенеси, чекеси саждага тийген кишини кыяматта азап бериштен мен уялам», — дейт. Ана шүгүр кылыңыздар, мына чеке саждага тийген адамды мен азап бериштен уялам дейт. Фараон чекесин саждага кое албады. Суунун ичинде аракет кылды, чыгып эле башымды жерге коеюн деп. Бирок Алланын лаанаты болгондугу үчүн башын саждага кое албады. Ошол убакта жаны чыгып барган учурда, мен ушундай эле сууда өлөп экенмин, ушундай өлүп калап экен деген ой келгенде, Жабир алейхисалам баягы өзүнүн кагазын көрсөттү, жазган кагазын. «Мана, падышам, мен жердин кудайымын дедиңиз. Алла жердин кудайлыгын, жердин бийлигин сенин колуңа берди. Мына жердеги болгон жаза ушул. Сен да өзүңдүн Раббиңдин, кожоюнуң айтканын кылбадың, ишенбедиң. Бүгүнкү күндө сенин өлүмүң чөктүрүп, сууга тумшуруп өлтүрүш», — деди. Анан билди, анан кийин өзүнүн өлүшүнү. Ана биз болсо, альхамдулилля, Алланын кулу, пайгамбардын үммөтүбүз. Биз көп шүгүр кылайлык. Балдарыбызды жакшы көрөбүз, туугандарды жакшы көрөбүз. Эмне үчүн келечектеги бара турган азаптан куткарышка аракет кылбайбыз? Балаң бир кыйын ишке түшүп калса, башына бир мүшкүл түшсө, колуңдагы бар дүнүйөңдү сатып куткарышка аракет кыласың. Эмне үчүн түбөлүктүү дозоктон аракет кылбайбыз? Туугандар, Алла ар кимге эле перзент бербейт, ар кимге эле тууган бербейт. Ошо туугандарга, перзенттерге, үй балага аракет кылайлык. Катык айтпа, түшүндүр, акырын акырын айт. Ошолордун чекесин саждага тийип, кичине бир кудай дей турган пенделерден болушугуна. Анан кийин бизге береке келет, иншалла. Анан ошол убакта ушул үй бүлөдө береке болот. Кыямат күндө ошол балаң сенен ыраазы, ошол аялың сенен ыраазы болот. Андай болбосо, кыямат күндө сенин жакаңдан кармайт балдарың. Ал күндө ата балага карабайт, тууган тууганга карабайт, ар ким өзүнүн акыбалы менен болот. Сен ошондо ушу дүйнөгө келишиликке себепчи болуп ата болдуң. Сен ошого жаш убактынан тарбия бербедиң, түшүндүрбөдүң. Кыяматта сенин жакаң кармайт. Дозокко сөзлөгөндө сенин жаканы гана кошуп сөзлөйт. Сен мага ата дең, сен мага тууган дең, менин колумдан канча канча акчаларды жедиң, мен тапкан малыма сен кубандың, бирок эмне үчүн бул пайданы мага айтпадың деп. Биз ошон үчүн ар бир адам өзүнүн колунан нерсеге масул, койчу, суралуучубуз.